Жайлоо жайкы конуш мал жайыты. Жайлоого абасы салкын, чөбү мол, суусу кенен жерлер тандалат. Жайлоонун чөбү жагымдуу жана сиңимдүү болгондуктан мал тез эттенет. Ош облусунун Карасуу районундагы Папан айыл аймагы кооз жаратылышы менен айырмаланат. Мындагы шут жайлоосу көпчүлүктү суктандырып, жайычы жайлоодо малын жайып келгендердин саны арбыйт. Бирок бул жайлоого келүү үчүн жол жок болуп, жергиликтүүлөрдү түйшүккө салып келген. Элдин талабы менен демил кечи топ түзүлүп, жол курулду. Бул эми негизгиси элдин талабы болду. Папан айыл өкмөтүнүн, Көпөл айыл өкмөтүнүн жайлоосу ушул узак убакыттардан бери ушул ат эшек менен катташып, анан кийин ушул машина жол чыгарсак деген максатта эл өзү акча топтоп, ону мен жетектеп турдум. Ушунун ынтымагы деген коом түзүлдү. Минюстан каттоодон өткөрдүк. Мыйзамдуу болсун деп анан каттоодон өткөрүп, анан элдер өз чөнтөгүнөн ыктыяры менен өз акча топтоп башташты. Мамлекет тарабынан экскаватор техникалары каржыланды. Жеке ишкерлер дагы жардам берди. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күнү той бүтүп, элдин маанайы аябай жакшы. Жергиликтүү эл ынтымак аталышындагы коом түзүп, демилгечи топту негиздешкен. Жол курууга алгач жергиликтүү калк өзү тартылып, бул демилгени колдоого башташты. Жергиликтүү бийликке кайрылышып, ар тараптан колдоо көмөктөшүү аракеттери жүрүп, натыйжада шут жайлоосуна машина жолду куруу иштери башталган. Папанын айыл аймагындагы Ош Токой чарбасына караган шут жайлоосунда ушул жол куруу маселеси бизге келип түшкөн жыл башында. Биз Папан айыл аймагынын айыл кеңештеринин депутаттарына сунуш киргизип, акча каражатын бөлүп бердик. Жергиликтүүлөрдүн демилгеси ишке ашып, бүгүн салтанаттуу түрдө жолдун ачылыш аземи өттү. Ага катышкан жалпы жашоочулар, демилгечи топ, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жолдун курулушуна кол кабыш кылгандардын баарынын эмгеги мээнети да айтылды. Бисмилла, ак жол той болсун, тынч аман барып, эл тынч аман келсин. Өзүңөр көрүп тургандай жакшы чоң иш чара өтүп атат. Эми бул эми Ош облусунун Папан айыл өкмөтү менен биргеликте, Көкбөл айыл өкмөтү менен биргеликте, кошуна айыл өкмөтү менен биргеликте чоң жол ачылып атат. Эми бул тарыхый иш чара. Чын айтканда бул жерде мына элдер чогулуп бүт, бүгүнкү күндө биз мамлекет башчысы президент сизге өтө ыраазычылык билдиришип атат. Ошо барганыңызга уруксат берди деп, транспорт министрлигине өтө ыраазы берип атат. Мамлекет тарабынан транспортту баардыгына бүгүнкү күндө мамлекеттин күчү бар экен деп ыраазычылык билдирип атат. Жергиликтүүлөрдүн бул демилгеси ар тараптан колдоого алынды. Кыйынчылык тартып, жол азабын тартып келген күндөр эми артта калып, түйшүктөрү жеңилдеди. Бүгүн жол салынып, жолдун ачылышы болуп, ушул тоюнда кубанып турабыз бардыгыбыз. Бул шут атабыз биздин Кожо деген ушул туруктук сатарларда төрт агайыны өпкө Кожо деп коет экен. Ошонун бири Кожо чоң атабыз, ушул шутту жайлаган экен. Биз шуттуктар, бул ушул Кожонун уругубуз. Ошо биздин санубуздагы көпкө жетип калды. Туруктагы эң жакшы жайлоордун бири шут эле, бирок машина жол жок эле. Ат менен эшек менен каттап, балдарыбыз жайлоого чыгып мал багып жүрүшкөн. Ата бабаларыбыз ат менен каттап, кош айдап, биздин бала кезибиз дагы ушул жерде азмал жашаганбыз. Кийин ушу союз тарагандан кийин кыйынчылык болгондо кайрадан адамдар келип, кичинеден тирилик кылып иштеп жүрүшүп, жакшы мына ушунчалык элдин аракети менен токтосун деген ажыбыз чыгаан улуу ушул жолду уюштуруп, элди уюштуруп, баардыгыбыз алыбыздын жетишинче салым коштук, мамлекет жардам берди. Ошонун жакшылыгы менен мына жол бүгүн чыгып, жолго чыгып сүйүнүп отурабыз. Элдин ынтымагы бекемделип, демилгелери иш жүзүнө ашып кубанып турган чактары, элдин талабы иш жүзүнө ашты. Демилгечи топ жергиликтүү маанидеги көйгөйлүү маселелерди биргелешип чечүүнүн үстүндө мындан кийин дагы иш алып барышат. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош облусу.